Бишкектеги сейил бакта иштеп жаткан аттракциондон кыз кулап түшкөн видео тараган. Окуя кечээ 31 мартта болгону айтылууда. Азырынча кыздын абалы белгисиз. Аталган маалымат боюнча 1 май райондогу ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы тарабынан каттоого алынып, текшерүү иштери жүргүзүлүүдө. Мындан тышкары окуяны 1 май риптин жетекчиси Жеке өзүнүн көзөмөлүнө алганын белгилейбиз дешти. Окуянын күбөлөрү журналисттерге кыз башы менен бетонго тийгенин, мурду тиштери сынганын айтып беришкен. Урматтуу Москва шаарында эмгектенип үй бүлө багып жаткан мекенештер, сиздер үчүн 12 жылдан бери таза документ жасап бере жаткан Али Байкени сунуштайм. Документтердин бардык түрүн ишенимдүү түрдө жасап беришет. ННН, СНИЛС, медкнижка, справка, перевод паспорт, ДМС, ОМС, детский полис, медкарта, трудовой договор, проверка регистрация, проверка запрет, проверка черный список. Эгерде срогу бүтүп калса, базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга продление кылып беребиз. 1 айда бир базасын текшерип беришет, базадан чыгып кетсе кайрадан киргизип беребиз. Байланыш номер +7929 541 02 05 номерине кайрылсаңыздар болот. Али Байке жооп берет. Урушкуңуз келип атабыз. Урушкум келген жок, эмнеге? Мындай жоопторуңуз мындай жок деп кесе эле айтып атасыңар да. Кесе айтпаганда кандай айтайын анан? Сизге мындай министрдин орун басары катары анда сиздер ошону карабайсыздарбы? Министрликпи караңыздар да сиздер. Карап атабыз. Караганда эмне жыйынтыкка келдиңиздер? Чечимдер чыккан. Эмне деген чечим чыкты эле? Көрсөтүңүзчү мага чечимиңизди. Кайсы чечим бар? Чечим бар, мониторингдин чечими бар тиешелүү. Так айтып бериңизчи анда, кайсыл айылдар, канча калктуу конушта канча үй, турак жай бүгүнкү күндө жараксыз абалга келди. Ошону айтыңыз. Кагаз жүзүндө мен сизге берем. Так. Азыр жок бул маалыматыңыз. Азыр маалыматым жок алганча. Сиз урматтуу замминистр, бул жерге кандай маанайда келдиңиз, өзү түшүнбөй атабыз. Мындай жакынакай кылып жооп берсеңиз, аябай ызырынбастан. Ызырынбай эле жооп берип атам. Жакынакай жооп бербейсизби? Жакынакай эле жооп берип Айтышып атам. атасыз да кайра депутат менен. Жакынакай эле жооп берип атам. Айтышкан жокмун, берген суроосуна жооп берип атам. Жакынакай жооп бериңиз. Меске дагы айтылып коеюн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин орун басары Кудайдын киндигинен түшсөңөр дагы бул силердин мамлекеттик кызмат. Бул жерде элдин жашоосун айтып атабыз. Мен өзүмдүн огородумду же болбосо сарайымды сурап аткан жокмун. Ошол жерде элдин баары сурап атат. Кандай кылабыз, эмне кылабыз? Анан жок. Мындай кылып атабыз, андай кылып атабыз. Анда чечимиңерди бербейсиңерби? Беребиз чечимди. Сиз антип мени кекетпей эле коюңуз, Кудайдын бир жеринен түшкөн депчи. Макулбу? Нормалдуу сүйлөңүз. Сиз президенттин өкүлү. Эмне болуп атасыз? Бул маселе боюнча Бул маселе боюнча эми министрдин орун басары сиз мындай этиканы караңыз. Анчалык алынбагыла. Сиз кызыксыз го, эмне бул жерге айтышкан? Сизге эмне суроо бергенге болбойбу? Жок, суроо бергенге болбойбу? Жооп берип атасыз. Биз дагы ошонун жоопту жакшыраак алалы деп атабыз. Элдин суроосун жакшыраак жооп берип койгула. Микрофонго айтыңыз. Микрофон бериле. Мен ошону жооп берип атам, мен ошол жерге. Тилемизбей мен так жооп берип атам. Могу багыт боюнча моундай иштер жүргүзүлгөн, моундай чечимдер кабыл алган. Каражат жок деп. Быйылкы жылга болобу каражат? Каралдыбы 25ке? 25ке ошону айтып атпаймынбы? Тиешелүү каражаттардын бардыгы объектилерге бекилип калган. Ал жерге каражат бөлүнгөн жок деп мен бир нече жолу айттым го сизге. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Аты жөнүм Алимов Дастанбек, 1999 жылы төрөлгөнмүн. Көз тенелгон күстү оорусу менен төрөлгөнмүн. Анан азыркы учурда сколиоз менде 4-степенге келип калды. Дем алышым кыйындап, ички органдарым кысып, санчкылап, грудной клетка уже көрүп атасыңар, ошол жерге чейин көтөрүлүп кетти. Арткы жагым видеодо көрсөтөбүз. Азыр ошого кичине мага акча керек болуп атат. Чет өлкөгө барганга Индия, Турцияларда 45 миң, 50 миң деп атат сумманы. Азыр Египетте мен көрүп атам, Германия, Египет жакшы болуп атат экен. Ошол жактардан мен клиникаларды онлайн издедим. Ал жактарды сүйлөшүп көрбөдүм, бирок отзывдарын көрдүм. Алар кымбатыраак айтып калышы ыктымал.
Ошондуктан мен мага кичине жардам берип коюшуңарды суранам, кыргыз элим. Силердин 100 сомуңар менин өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн да. Силердин 1 литр бензиниңер же магазинден алып иче турган суусундугуңардын акчасы бир эле мени өмүрүмдү сактап калышы мүмкүн. Аллах таалам үчүн жардам берип коесуңар деп суранам. Эми банк номерим 51 менен 191430 деп Дастанбек А деп чыгат. Сбербанк карталар видеонун астында жазылган болот. Сбербанк картамдагы жазсаңыздар Дастанбек А деп чыгат. Биздин жалаң ушул айылдан тууган уруктарыбыз, ата бабаларыбыз, ата энебиз, атам жатат, апам жатат, менин бардыгыбыз ошо ата энелерибиз ушул жерде. Агаларым жатат мына жерде. Так, ушул жерде деп калабыз да. Акыры барып ушул жерде биз жердейбиз да. Анан маган анча-мынча суроо берип калышат, анча-мынча сүйлөшүп отуруп калабыз Бишкекте. Анан айтышат, баары өтөбүз да. Анан мен айтам, эгерде мен ушу дүйнөдөн өткөн болсом, мени айылга апарып, айылдагы мырзөгө койгула деп айтам да. Балдарыма да ушуну суранам. Айтышат да, жок, сиз эми дейт, мына жерде ошол жалаң мамлекетке чоң кызмат кылган, башка кылган адамдардын өзүнүн чоң мырзөсү бар. Ошол жерге калтырса керек. Мына деп ошентишет да. Мамлекетте көптөгөн эмелериңиз бар. Мамлекетибиздин кыргыз элинин баатырысыз, ушул жерде калтырса керек сизди дейт. Мен айтам, жок дейт. Эми адам өткөндөн кийин сүйлөй албайт да ошочу. Айта албайт. Ошо керез болуп айтылып калсын деп башынан айтып кетем да мен жүрөм да. Бир күн биз да өтөбүз. Кайсы бир күндөрү да. Ошондо балдарыма эми айтам да, мени ушу айылдагы мырзөгө атам менен апам жанына апарып коесуңар депчи. Атам менен апамдын жанында өзүм ушу алып койгон жер да бар. Мен ар дайым Молдекеге айтам. Молдеке ошол жерди эч кимге берме депчи. Ушундай. То есть ошон үчүн биз кыргыздар ушундайбыз да. Туулган жерди, туулган өскөн жерлерди жакшы көрөбүз, ошол жерде эме кылабыз. Бирок ошол эле мезгилде мына ушул маселе кече чек ара маселесин чечкенде достук айылына туш келбедиби? Мамлекеттин керегине жараганда ошон үчүн бизди төрөлгөнүбүз эле ата энебиз төрөлүп өскөндөн баштап ата энелерибиз дуга берет, эл керегине жара, мамлекеттин керегине жара, элдин баласы бол, элдин уулу бол деп келет да. Ошондо бата берип келет. Бул эми тилек да. Кээ бирлери билип тилек кылат, кээ бирлери билбей эле бирок тилек кылат. Ой, элдин баласы бол, элдин уулу бол деп. А бул не деген? Бул деген ошо элибиз кыйынчылык болуп турганда, элдин башына мүшкүл иш түшүп турганда, ошол мүшкүл ишти өзүнө алып туруп, анан кийин ошо элди ушундай мүшкүлдөн чыгарып кете турган тилек да. Ушундай нерселерди мына кечеки Баткенде болгон коогалаңда биздин балдарыбыз көрсөттү. Биздин солдаттарыбыз, биздин баатыр солдаттарыбыз, чек арачыларыбыз өзгөчө кырдаал министрлигинен, ички иштер министрлигинен, коргоо министрлигиндеги кызмат кылган балдарыбыз көрсөттү.